Ассаламу алейкум, урматтуу кардарлар! Өз бизнесиңизди шарият принциптерине ылайыктуу кеңейтүүнү каалайсызбы? Элдик банктын ислам терезеси сизге мурабаха Кыргыз Республикасынын чакан жана орто ишкердик субъекттерин жеңилдетилген каржылоо продукту аркылуу бизнесиңизди өнүктүрүүнү сунуштайт. Биздин продукт менен сиз ишиңизди өнүктүрүү жана кеңейтүү үчүн шарият принциптерине ылайыктуу ыкчам жана пайдалуу каржылоого жетишесиз. Каржылоонун шарттары: үстөк төлөм 0%дан баштап, каржылоо мөөнөтү 18 айдан баштап. Каржылоо төмөнкү тармактарда иштеген ишканалар үчүн жеткиликтүү: өндүрүш жана кайра иштетүү, туризм жана кызмат көрсөтүү, билим берүү жана саламаттыкты сактоо, IT жана инновациялык долбоорлор, кол өнөрчүлүк жана стартаптар, экспортко багытталган бизнес. Сиз каржылоону төмөнкү максаттарда ала аласыз: жабдууларды жана техниканы сатып алуу, өндүрүштү жаңылоо жана кеңейтүү, өндүрүштүк имараттарды сатып алуу. Бизнеске коюлуучу талаптар: чакан жана орто ишкердик субъектилери Кыргыз Республикасынын мамлекеттик органдарына каттоодон өткөн, Кыргыз Республикасынын резиденти макамына ээ жана приоритеттүү багыттарда иш алып барышы абзел. Ислам принциптерине ылайык, бул продукттун алкагында учурдагы милдеттенмелерди кайра каржылоого жол берилбейт. Бул бизнесиңизди кеңейтип, жаңы деңгээлге чыгууга мыкты мүмкүнчүлүк. Бүгүн эле арызыңызды тапшырып, бизнесиңизди шарият принциптерине ылайык өнүктүрө баштаңыз.